Оң бир жакшы жаңылыктардын бири болуп аткан кезе болуп атат азыркы кезекте. Эми иш чаранын жөнүндө айта кетсем, Валентина Шевченконун келиши дегиле бул эң биринчи негизи Сооронбай Шарипов өчү өзү чемпиондук наамга ээ болгондон кийин, чемпион болгондон кийин өзү чалып, Валентина Шевченко, биз сизди күтөбүз деген өкөнүн сүйлөшүүсү болгондон кийин андан бери бир 4 айдын башы болуп калды болуш керек. Бирок Валентина баягы сборлорго барып, булардын ортодон болгон жана Антонина деген эжеси дагы UFC'ге киргендиктен баягы убакыт болбой келатып, бүгүн убакыт сааты ушул убакытка келиптир, Бишкекке келип калыптыр. Бул пландалып атайын чакырылды да, э? Албетте, бул жөн эле пландарбастан биз иш эле жүрө Кыргызстанга барып келели дегендей болбойт экен. Бул жөн адам эмес экен. Бул айтылгандай эле дүйнөлүк масштабтагы спорт жылдызы болгондуктан биз эң негизгиси буга өтө чоң даярдык көрүшүбүз керек эле. Бул келгенден баштап, аэропорттон тоз алгандан баштап эң жогорку деңгээлдеги бизден президентибизге кирген ушул урматтуу биздин жогорку кеңештин төрагасына киргенге чейин ар бир по протоколу кимден каяка кирет, кандай болот, андан кийин кайсы машинеге түшөт дегенге чейин баягы ар бир мүнөтүнө чейин баягы пландаштырылган нерсе болду. Ал эми баягы бүгүн Ошко келип аткан кезебиздин бир түздөн түз себеби чындап келгенде биздин бара жакка ушундай UFC болсо бизде баягы кулатуу РТМШ В федерациясы бар. Албетте азыркы Кыргызстандын эң мыкты мушкеримин деген жана ошондой эле дегиле дээрлик баардык мушкерлерди алганда чындап келгенде 70%дан көбү бул Ош эргезинен болот. Ошондуктан биздин эң биринчи оюбуз албетте Ош шаарына келбей койсок болбойт эле. Бул биз Валентина Шевченкону сунуштаганда Валентина бул аябандай кубанычтар менен кабыл алып, бул мен 19 жыл болуптур, 18 жыл болуптур мен Ош жергесине келбегеним. Акыркы жолу 11 жашымда мен ушу Ош жергесине келип туруп бир милдешке катышып кетиптир. Ошондон бери албетте баягы өзү сүйүнүч менен кабыл алып, бүгүн өзүңөр көргөндөй стадиондо баягы орунда калбай аябандай жаршы жылуу тоз алышты. Албетте 18-19 жылдан бери болсо анда күйөрмандары, көрүүчүлөр дегиле баары кубанычта болуп турса керек. Анан ушул Ош жергесинен чемпиондор кулатуу эртаймашы боюнча дагы чемпиондор көп чыгат деп айтып калдыңыз да, аны албетте сиздердин федерация даярдап чыкса керек, э? Туура. Эң туура бул биз мындай айтып келгенде биздин федерация жөнүндө кыскача айтып кетсем, баягы билбегендер болсо мен айтар элем, азыркы кезекте дүйнө жүзүндө биздикиндей баягы UFC деп койсок болот да, баягы Валентина чемпион болуп атпайбы, UFCге окшош UFCдей болуп ушундай эле мелдештерди өткөзгөн дүйнө жүзүндө 5000ден ашуун ошого окшогон организациялар, федерациялар бар. Ошолордун арасында кыргызстандык биздин федерация улуттук спортубуз кулатуу эртаймаш азыркы кезекте ардактуу 30-чу орунда келип турган кезеги болуп атат. Эми бул баягы сурап калышат болушу керек, бул эмне берет депчи, Кыргызстан үчүн эмне берет? Албетте, анда эмесе азыр сиз ушул жерден деги эле түзүлгөнүнө канча жыл болду, анан ага жаштар сөзсүз түрдө кызыгып ошол жерге барып машыга тургандардын дагы кызыгуусу артса керек да, ошол тууралуу айтып кетсеңиз. Канча жылдан бери бул эң туура, бул кулатуу эртаймаш деп эмне үчүн дегенде, мен улуттук спорт деп аткан бирден түздөн түз бул улуттук спорт болуп саналат. Бул баягы 2 күндөн бери Валентина Шевченко деле айтып калып атат, бул кулатуу боюнча физкультурный баягы биздин физкультурный университетте кадимки дей эле факультеттери болуп дипломированный кулатаисттер чыгып атат. Бул негизи кулатууга дээрлик 28 жыл отур бул спорттун өзүнө, ал эми дүйнөлүк масштабта, дүйнөлүктө статус алганына биз 14-чү жылы 2014 жылы 3-чү октябрда баягы түзүлүп баягы дүйнөлүк деген статуска ээ болгондон кийин мен айтар элем, аябандай көп иш чара өткөзүлүп, андан бери 78 эл аралык турнир өткөзүп, бул жалгыз гана Кыргызстанда эмес, биз Иранда, Өзбекстанда, Казакстанда, Россия Федерациясында баягы өткөзүп келе жатабыз азыркы кезекте. Жана ошондой эле эң негизгиси азыркы эң жакын чет мамлекетте болуп турган турнирлердин бири бул 20-июнда биз Токиодо ушу кулатуу эртаймашты өткөзүп Япония спорт сүйүүчүлөрүнө бир чоң жаңылык кыла ал деп турган кезегибиз болду. Азыр
биздин телегөрүүчүлөрүбүздүн арасында ушул кулатуу эрт аймаш дегиле UFC ушуларга кызыккан жаш спортчу балдар болсо керек, аларда сөзсүз түрдө суроо пайда болду. Кантип катышып же болбосо кантип барып ушуга аралашып калса болот? Албетте мен да жанагы кичине бир статистикадан уруксатыңыз бир кошуп кетсем, дүйнө жүзү боюнча канча мамлекет болсо, ошонун Кыргызстан ушул биздин спорт менен баягы UFC'нин деп болгон спорт менен машыккан адамдардын баягы адамдын санына жараша ар бир мамлекет жана ошонун арасында канча профессионал мушкер бар деген статистика түзгөндө Кыргызстан 6-нчы орунду ээлеп калыптыр. Бул эң биринчи өзүңөр билгендей Бразилия акта футбол ойнойт, же болбосо төрөлгөндөн кийин эле, же болбосо ушундай спортко берет го дейм. Экинчиси Америка Кошмо Штаттары, Россия, Япония, Польша анан Кыргызстан турат экенбиз. Бул эмнени билдирет дегенде дегиле дээрлик ушул спорттун Кыргызстанда аябай сүйүнчүккө ээ болгон спорттордун бири десем жаңылышпайт болушум керек. Анткени бул дегиле баягы жана айтып кеткендей жаш балдарга негизи спортко тартуу эң негизги биздин максаттарыбыздын бири спортко тартып, бул кантип маанада көп сурап кантип катышсак болот дегенде, биз албетте жалаң гана профессионалдар арасында турнир өткөзбөстөн, албетте жанагы бизде ВФ аматорс деп коебуз, аматорстын котормосунда баягы любительдер арасында сүйүүчүлөр арасындагы турнирлер аякта чындап келгенде кичинекей жашынан баштап каскаларын кийип алып чоң перчаткилерди кийип алып ортодо рефери түшүп акырын акырындан ушу рингди сезип билиш үчүн акырын кичинекей жашынан баштап биздин кичинекей турнирлер кичинекей 9 жаштагы чемпиондорубуз дагы жок эмес. Мен айтар элем, бунун баары эң негизгиси баягы Валентинанын келгени, бул дегиле кыргызстандык спортчулар үчүн бизде катышып жүргөн, бул аябай кандай бир дийим күч берет деген бирден бир себеби баягы UFC'нин өзүнө дегиле бир чыгышы, бул өтө татаал, өтө оор нерсе. Ал эми UFC'нин чемпиону болуш, бул деген мен ойлойм бир кудайдын бир берген бир жылдызы, бир маңдайына жазылган бир нерселердин бири го десем туура болуш керек. Анткени бул UFC'ге дегиле бир катышып калуу, бул дүйнөлүк жылдыздуу жылдыз болушуна алып келет. Ал эми UFC'нин чемпиону болуш, бул уже баягы элдер түшүнгөндөй болсун, бул баягы эле баары билгендей Конор Макгрегор, баягы эле Хабиб Нурмагомедов, анан айтылгандай Валентин Шевченкобуз баягы айтып калат, ушундай бир катуу тосуп алганда Конор келдиби деп мага суроо берип калды прямой эфирде. Мен мындай жооп берип койдум: Конор келген жок, Конор келсе мынча тоспойт элек. Анткени Конор азыркы кезде чемпион эмес, бизге Кыргызстанга азыр действующий чемпион келди деп баягы жооп берип койдум да ушунда. Эң жакшы. Анан албетте сиздердин федерациядан дагы ушул мушкерлер UFC'ге барып катышып ал жака аралашканга аракет кылса керек. Сиз айтып кеткендей өзү кириш эле азап деп айтып атпайсызбы? Анан кийин дагы бир ошол сиздин орун басарыңыздын берген интервьюсунан окуп калдым эле, учурда ушул Валентина Шевченко сиздердин мушкерлерди UFC'ге алып кирүүгө ошол Шевченконун менеджери аракет кылып сүйлөшүүлөр жүрүп атат экен. Ушул тууралуу айтып, туура ушул тууралуу жөнүндө айта кетсем мындай айтар эле, мисалы олимпийский баягы виды спорту деп коет го, мисалы алар Кыргызстанды өтүп, андан кийин Азияны өтүп, анан баягы поступенки олимпиадага өтүп кетип атышып акырындык менен дегендейчи. Ал эми UFC'ге дегиле бүгүн эле баягы Валентина Шевченконун агайы менен ушул UFC'де аралашып жүргөн адам менен мен чындап эле өзүм кызыктар болуп туруп баягы суроо бердим да. Баяр Васильевич, все таки кантип биздин мушкерлер UFC'ге кирсе болот? Ошон систем жообун угуп, анан гана элдерге айтайын деп өзүм суроо берип койдум. Чындан эле ошондой Павел Федотов айтып калды, бул эң негизи бул жакшы менеджерге туш келүү. Жакшы менеджер ким деген? Жакшы менеджер деген ошол эле UFC'нин мага окшогон президентине жол табуу. Ушул UFC'нин матчмейкер деп коет, ушул беттештер түзгөн адамга чыгуу. Ал эми албетте мен канчалык кыйын менеджер болуп алып хоть президент Данабаевди тааныйсаң дагы, мен ушундай мушкерим бар, мына
мол мушкерсе мейли киргизейин бул канчалуу мушташ тили дегенде баягы биздин тилде шердок деп коет биздин азыркы мисалы Кыргызстанда биз кайна айтып атпайбы 78 беттеш өткөндө ар бир беттеш жөн гана өтөрбөстөн кими сутса да баягы элге түшүнтүлүш үчүн мисалы боксер чыгып атса мисалы ошол эле Тайсон чыгып атса мисалы 40 жолу уткан бир жолу жеңилген деген статистика бизде жүрөт деп ар бир спортчулардын утса дагы утулса дагы биз Америка результаты жөнөтүлүп ошол жакта буларды айтканда мушкерлердин паспорту түзүлөт. Канчары мисалы 10 беттеш утуп туруп 10 беттешти тең уткан мушкер болсо ошончолук UFC'ге жакын болот десем туура болот болуш керек. Демек өзүнүн ийгилиги ошону менен бирге эле ошол сөз табып же жол таба билген менеджерге туш келгенде ошондой гана UFC'ге кире алышы мүмкүн экен э. Башка спорттун түрлөрүнө айырмалуу. Жок, аны үчүн баягы биринчи айтылгандай эле ушу Шердоктун рейтингин түп жакшы түптөй алыш керек. Ошондой гана менин мушкерим бар. 15 жолу беттешиптир, 15 жолу утуптур. Ушу мушкерди карап бериңиздер дегенде алар кызыкса, биздин мушкерге албетте UFC кирип кетүүгө аябандай чоң бир шансты. Мисалы үчүн сиздерде ошондой максат барбы? Бир мушкериңизди даярдап, анын ошондой тарыхын түзүп, канча жолу көп жолу жеңишке жетип, анын арасында анча-мынча жеңилип бир көздөп койгонуңуздар барбы негизи? Албетте, бул чындап келгенде азыркы кезекте бизде 7-8 жолу баягы эле ош жергесинен Алтынбек Мамашев деген 14 жолу беттешке чыгып биздин федерацияда бирде жолу баягы утулуу ызаасын көрбөгөн мушкер ушу ош жергесинен мен айтар элем бул ушундай послужной список менен UFC кириш дагы өтө бир оңой десем болот да. А мисалы баягы көп сурагандай эң жакын кайсы мушкерибиз UFC кирип кете алат деген көп суроо берип калат. Мен айтам божомол менен бизде Бусурманкул Абдибайыт уулу деген биздин спортчубуз азыркы кезекте Бурса М1-дин чемпиондук наамына чемпиондук курулуна беттешкени жатат. Бурса анткени М1 менен UFC'нин ортосунда бир келишим түзүлүп ал келишим эмне деп түзүлгөн М1-дин чемпиондорун UFC'ге контракт түзүп беребиз деген убада менен экөө контракт түзүшкөн. Мен ойлойм азыр эң жакын UFC'ге турган мушкерлерибиздин бири менеджер аркылуу сүйлөшүп кирбестен бул өзүнүн бир ошол UFC иштешкен организация аркылуу киргенге бир жакшы шарттар түзүлүп атат азыркы кезекте. Эң сонун анан дагы бир нерсе ушул сиздердин федерация аймактарда ошондой эле мисалга алсак кечээ жакында Кара Суудага чейин Нарында жана башка жерлерде ушундай таймаштарды өткөзүп турасыздар. Анан өзгөчөлүгү ушул башкача бир шоу катары өтөт да. Анан анын артында каражат дагы турса керек. Ал жагы кандай каралган? Мындай айта элем, баягы чындап келгенде биз өтө дегиле бир эл аралык турнир өткөзүш бул өтө кымбатка турат. Өтө кымбатка турат. Албетте тураңыз эң туура болду. Каяктан акча табылат биздин федерация деп. Же болбосо мамлекеттен ушунча акча бөлүнөбү деген суроо эң туура суроо болду. Мен айтар элем, биздин федерациябыз ар бир областта өзүнүн жетекчилиги бар. Нарын областында болобу, мисалы Чүй областында же болбосо ушу Талас же Жалал Абад областында өзүнүн ВФ Кулдарыш Федерациянын президенттери болуп, албетте алардын вице-президенттери болуп ушул эле негизи ушул бул командалык гана иш менен ушунчалык дүйнөлүк деңгээлде азыркы кезде 30-чу орунду ээлеп турган кезебиздин бири болуп атат. Бул да болсо мен айтар элем ушул биздин патриот агаларыбыздын спортко баягы спортту жакшы көргөн биздин жакшы агаларыбыз инилерибиз бар. Албетте бир командалык команданын күчү менен эле азыркы кезекте ар бир региондо профессионал турнирлерди өткөзүүгө жетишип атабыз. Эми айтылат болуш керек, эмне үчүн силер Бишкекте эле өткөзө бербейсиңер? Же болбосо ошо Ош шаарынын борборунда өткөзө бербейсиңер? Суратылат болуш керек, эмнеге барып Кара Сууга мисалы өткөзүп аласыңар? Же болбосо аймактарда өткөзөсүңөр деп мен айтар элем, негизи деги эле федерацияны түптөп атканда мисалы биз келип эле бир 10 кыйын мушкерди алып эле ошолорду жылдыз кылып эле ошолорду күчүбүздүн баарын 10 мушкерге сала бербесен мен эң негизги максаттардын бири бул деги эле Кыргызстанда ушу спортту деги эле кичинекей жаш кезинен баштап жаш балдар спортко үндөө ушул жаш өспүрүм балдарга
мисалы 2014 жылға чейін бистин кыйын мушкерлерибиз Казакстанга барып мушташат эле. Барып Россияга барып мушташып өтүп, барып автобуска барып, автобус менен келишип, аяктан Уцадагы тартып коюп, мындай бир сайсканардын бири 2014 жылын ушу Шырдокто профессионалга катталган Кыргызстанда 10го жакын мушкер болсо, азыркы кезекте 680 профессионал мушкер катталып турат дүйнө жүзүндө. Эми ойлосоңуздар, ушул 5 жылдын, 4,5 жылдын ичинде 670 профессионалдык мушкерге дегили Кыргызстандык 680 мушкер катталганы ошон үчүн ошо рейтингден түзүлүп Кыргызстанда ушу кичинекей Кыргызстан болсо дагы ушунча профессионал катарына кирген кыйын мушкерлер бар деп туруп ошо статистика ошондон келип чыкты эле да. Мынакей азыр өзүңүз айтып атасыз, сиздердин федерация түптөлгөнүнө 4-5 жыл болуптур, бирок ошол жыл аралыгында ушунчалык чоң ийгиликке жетишипсиздер да, эгерде байкап көрө турган болсок. Сыры эмнеде? Сыры башында мен ушу федерацияны жетектеп калганда өтө оор күндөр өткөн. Чындап келгенде ар бир гана турнирди өткөзүш биз үчүн, мен баягы жеке ишкер болгондуктан кийим дегенде 2-3 миллион сомдун чөнтөгүн алып отуруп бир турнир өткөзөт элек, эки турнир өткөзөт элек, акыры 3 турнир өткөзгөндөн кийин баягы биз бир асмандан түшкөн акча жок болгондуктан кичине эси үстөбү, үчүштү ортодон артка кайталы дагы дедик. Бирок мен айтар элем, ушул биздин мушкер ушундай жеңишке жетип Америкадан өмүрү, биз Кыргызстанда биринчи жолу федерация болдук, ушу Америка Шырдоко жөнөтө алган. Ошону менен бирге биздин спортчуларыбыздын дүйнөлүк аренага чыгуу баягы мүмкүнчүлүктөр пайда болду десем туура болбош керек. Ошо менен биргеликте акыры баягы менин кылычым көрүп баягы биздин агаларыбыз, мен Жалал Абадды чоюп берейин, мен Талас областын чоюп берейин, биз Таластык балдарды чыгаралы, мен Ош областын чоюп берейин, мен мисалы Кара суунун балдарын тартайын, бизде дагы эң көп мушкерлер бар деген ушундай спорт жакшы көрөн адамдар бир, жана айтып кеткендей бир команда болуп, бир баш болуп кылып аткан баягы күч бирдикте деп коет, ошо бирдикте азыркы дүйнөлүк аренада кулат эртай маш дегенде мен айтар элем, күнүнө кем дегенде 10 мамлекеттен бизге кат жазып турушат. Ушу Кыргызстанга барып кантип катышсак болот? Кыргызстан каякта экенин билбейт, бирок ушу силердин өткөзүп аткан турнирлерге катышсак болобу деген өтө көп сунуштар келе берет да түшө берет. Бул эмнени билдирет дегенде, биздин кулат эртай маш федерациясынын аброюнун ушунчалык дүйнөдө чоңдугу. Эң сонун анан биз байкашыбыз боюнча буга чейин кыздар мушташпайт болчу, э жакында кыздардын дагы турнири болду окшойт. Эми баягы мен айтып кетет элем, баягы мага көп сунуштар болушат. Башынан барып туруп мен ар дайым айтат элем, спортчу кыздар келет эле, Руслан аке мен деле биз деле чыгалы деген деле бир жолу чыгарып алсак соц тармактарында ушул кыз киши болуп алып сен чыкпай эле койбойсуңбу, бала бакпайсыңбы, үйдөн барып тамак жасабайсыңбы, күйөөгө тийбейсиңби деген өтө бир терс сөздөр комментарийлер өтө көп болду. Мен ошону ойлоп койдум эле, ой ач кулактан тынч кулак чөйрөлү, ушу биздин мушкер эркек мушкер баатырларыбыз деле беттешке чыгаралы деп туруп, бирок билинбегени менен биз азыркыда азыр Багирада окуйбуз. Биздин биздин мушкер кызыбыз албетте азыркы кезекте жакында эле Чечняга барып туруп же Молдова барды го дейм, ММА спортчулар арасында сулуулук конкурсуна катышып алжактан бир жакшы бир орунга ээлеп, азыр кезде Кыргызстан мен жылдызмын, ММА спортунун жылдызынын бирине айланган биздин кызыбыз болуп атат. Албетте мен да күлүп айтып калам, Барчынай Узгимбаева кызыбыздын аты, биз да мен күлүп айтып калабыз, Барчынай кыз кишинин ММА киришинин жакшы жактарынын бири эмнеде экен деп суроого мындай жооп берет элем, айтып калам, сен монополисттик экенсиң деп коем да. Биз бизди ар бир орунга бир 100 бала болсо сен жалгыз келип ушундай элдин бир кутуна толуп сүймөнчүлүгүн толуп калат экенсиң. Жана ошондой эле баягы мен күлүп айтып калдым, мисалы 15 беттештен бирөөнү, мисалы Барчынай Өзгүнбаева чыкса, кайсы гана чемпионубуз чыкпасын баягы албетте зал колун чаап эметип калышат, бирок Барчынай Өзгүнбаева чыкканда залдын эми сүйүнгөнүн көрсөңүздөр, бул
Валентина Шевченконы бүгүн тосуп алгандай эле сүйүнүшөт экен. Албетте, азыркы кезекте Валентина Шевченко дагы ушул кыздар арасында популярдуулукту Валентина Шевченков келип атат. Албетте, өзгөчө мамиле болот десеңиз, анан жогоруда айтып кетпедиңизби? Кыздарды мушташка алып чыкканымда коомдук талкуу болуп, анча-мынча элдердин арасында терс пикирлер жаралды деп. Бирок антип айтайын десек, Кыргызстандын атына чыгып УЕФА чемпиону болгон бул айым болот. Андыктан сиздер ушул кыздар арасында бул жаатта чемпионатты өткөрүп уланта берүүнү кандай пландап атасыздарбы же токтотуп коюуну туура көрдүңүзбү? Жок, албетте, азыркы кезде Валентина келип кеткенден кийин бул элдин ой өзгөрдү. Дагы да болсо күчөйт болуш керек деп койдук. Ушул эми ушул Барчынайбыз мисалы ушул UFC'ге кирсе деп. Же болбосо ошол көбүнчө суранып калышты. Барчынай качан чыгат деп көрүп сурап калышты. Чындап келгенде элдин баягы ою баягы акыркы убакыттар менен карап турсаң өзгөргөнүн баягы көрүп сезип калдык. Акырындык менен өзгөрүп, э? Эң сонун анан эми сиздердин федерацияңыздарга жалпы эле иштериңиздерге ийгилик каалайбыз. Дайыма Кыргызстандын атын чыгарып чет өлкөдө желегибизди жербилетип жүрө бергенине рахмат айтабыз. Жөнөкөй жараан катары деле жана жалпы көрүүчүлөрдүн атынан дагы. Ушуну менен эфирибиз акырындык менен аягына чыгып атат. Ушул биздин жаш спортчуларга же болбосо келечек муун жаштарга сөздөрүңүз же болбосо кандайдыр бир каалоо тилектериңиз болсо эркин микрофон. Бул канаап айта берсем болот же сиздерге. Болор. Эми эң биринчиден мен ушу кааларым кыргыз элибизде тынчшылык болсун деп айтылам. Мен айтар элем, кыргыз элибизде тынчшылык болсо ушунчалык спортубуз да өнүгөт. Кыргыз элибизде тынчшылык болсо ушундай биздин чемпиондор пайда болот. Ушундай чемпиондорубуз келет. Мен Валентина Шевченконун келген түздөн түз бир сүйүнгөндөрдүн бири соц тармактарында ушундай бир жакшы маанай жаралганын аябагандай сүйүндүм десем болуш керек. Ошондуктан чемпион кызыбызды жакшылап тосуп алалы, чемпион кызыбызды жакшылап узатып ийели жана ошондой эле айтар элем, ар бир азыркы кезекте жаш балдарды спортко үндөп кетет элем. Спорт менен машыгып, кыргыз элибиздин, кыргыз жерибиздин, кыргыз мамлекетибиздин желегин желбере берсин дейт элем. Кыргыз элине тынчшылык болсун, аманчылык болсун, токчулук болсун дейт элем. Сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Ушул убактыңызды аябай атайын биздин чакыруубузду кабыл алып келип атайын маяк куруп бергениңиз үчүн дагы. Ушуну менен урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин эфирибиз аягына чыкты. Эфирде 25 минута сиздер менен адил сөз берүүсү болду. Анын алып баруучусу мен Алимира Абиденова. Эл эми бизге конокко келип берип кеткен дүйнөлүк кулатуу Эртаймаш ВИФ Федерациясынын президенти Руслан Кыдырмышев болду. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө аман болуңуздар.